Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар, амансыздарбы? Бильярдтын баасы 20 декабрга чейин 400 рубльден болду. Аштын килограммдары 2500дөн болду. Биз Академикке Янгеледагы Ыхлас чайканасындабыз. Мынакей, мекендештер, келгениңиздерди Айгүл карындашым ушул жерден күтүп алат. Эсиңиздерде болсо, мурдакы роликте дагы экөөбүз маалымат бергенбиз. Өзүмдүн жердешим, молодец, ишиңе ийгилик. Эл менен амандашып Рахмат. сүйлөшөбүз. Графиктерибиз кандай? Тандыр эт, заказной аш, бильярдтар боюнча кеңири. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Чайкана боюнча толук маалымат айта кетейин. Биздин чайканага 140 адамга чейин кеңири банкет кылганга болот. Каалаган кабиналарга, каалаган бул жака чоңураак банкет кылып. Ал эми бүгүнкү күндөн 20 декабрга дейри пловдор 2,5 миңден. 2,5 миңден 20 декабрга чейин. Ооба. Ал эми рекламаны көрүп, реклама боюнча айткандарга гана. Ал эми бильярд деле эртең мененки 10дон кечки 4кө дейри 400 рубльден келип, каалаганча ойногонго болот. Негизи башкучуларда канчадан ошо бильярдыңар? Бильярд 600дөн. 600дөн, а? Пловдор 3100дөн. 3200дөн, ооба. 3200дөн. Күрүч кымбаттап, чындыгында аштын килограммы аштарынан баалары көтөрүлүп кетти. Аябай жакшы. Могу жакта бир төрттө кабинаңар бар экен, а? Ооба, төрт кабина бар. 12 адамга чейин кеңири отурганга болот. 12 адамга чейин кеңири отурганга болот. Аябай уютный ушундай чайкана экен. Бул жакта агаларыбыздан жанараакта тарттык элек, неудачный болуп калды. Башынан сүйлөп коесуң эми. Ассалому алейкум. Тамактын даамы кандай экен? Негизи ар дайым келип турасызбы? Ооба, келип Чайкана турабыз. боюнча уютный кандай? Чайкана жакшы, уютный, атмосфера да жакшы, тамагы да даамдуу, өтө сонун обслуживание. Кандай? Жакшы келеби? Тейлөөбүз да өтө Тез эле сонун. келеби? Тез келет, тез алып кетип калат баардыгын. Ишиңиздерге ийгилик. Жакшы, мына сүйлөп кое бериңиздер, туугандар. Камера менен барабыз го, мындай жөн эле жакшы тилектерди. Бул жакта суусундук шириниктери бар экен, компоттору бар экен, пахлавасы дегендей. Ушул жерден заказ берсеңиздер болот көрүп. Кабиналарды бир көргөзүп коелукпу? Төртүнчү кабинаны ачмам. Бул жакта адамдар барбы? Мына. Караңыздар. Кеңири жыргап сүйлөшүп, отуруп кетесиздер. Бул жагы деле ошондой. Баардык кабина бирдей. Заказной аштарды заранее айтып коюш керек, а? Ооба, бир күн алдын. Детский кресло бар. Эң маанилүү. Анан бул жерден сырткы аура көрүнүп турат. Бул жакта чоң парк бар. Машиналар өтүп кетип турат дегендей нарак бирактанчы. Мына ушундай. Банкет өткөрөм дегендерге, түшөт той, сөкө сал, ана мыналарга менден келгендерге кичине өзгөчөлүк арзандат кылып бересиңер. Ооба, берилет. Кудай кааласа. Парковкалар бекер. Парковка бекер эки Бекер. жагында. Видеонун аягында мен жолдон көргөзөм. Мына менюндан бир көргөзүп коелук. Чайкана Ыхластын менюсу мына ушундай. Кармак эле нарак. Курбас үчүн иштейбиз дедиңер, а? Ооба. Шорпа 330дан экен. Шурпа из баранина дейт. Шорпа из бөдөнө шурпа дейт. 480. Бул бөдөнө шорпа барбы, жокпу? Ооба, бар. Көбүнчө бөдөнө калбай калып атат. Келер менен түгөп калып атат. Көзү шорпа 390дон. Кадимкидей эле ошол башка чайканадагыдай эле баалар Баалары ошондой. бирдей. Негизи ошо күрүчтүн баасы кымбаттады, а? Ооба. 3200дөн сатып аттыңарбы? Ооба, негизи килограммы. А декабрдын 20ларына чейин 2,5 миңден боло турган болду. 2,5 миңден болот. Заказ берип, чалып байланышып келе бересиздер. Бильярдтан көргөзүп Ооба, койгон да. тандыр эт боюнча дагы маалымат берип кетейли. Килограмм канчадан тандыр эт азыр? Тандыр этти жыйырма канча миңден, толук билбейм. Целый Ооба, козунун баасын айтасың, да? Ооба. 20 миңде элдин жанагы кылган. Тандыр этти алдын ала айтуу керек. Бир эки Заказ күн берип, мурун. а? Порционный жок силерде. Ооба. Жок. Негизи тандыр этти аябай катуу популярдуу болуп кетти эле бияктан. Ооба. Канча күн мурда заказ бериш керек? Бир күн же 2 күн мурун алдын Бир ала. эки күн мурда. Ооба. Бильярдный эми ошо бир 7-8 ай болушот ачылган, а? Недавно эле болду ачылган, да? Канча стол бар бул жакта? Алты. Алты стол бар. Алты стол. Бул жакта отуруп, супу заказ берип, ушул жерде ойноп кетсеңиздер болот. Бул арзандатуу 20 декабрга. 20 декабрга чейин, ооба. Кеңири жогорку деңгээлде баардыгы. Саман жооп Эртең берген. мененки 10дон кечки 4кө чейин гана. 400дөн, 400дөн. А, жакшы, ишиңерге ийгилик каалайбыз. Келип чалып байланышып, аш баш жеп, бильярд ойноп туруңуздар. Өзүбүздүн мекендештер тарабынан ачылган чайкана өзүбүзгө калсын демекчи. Акыркы сөзүңдү сүйлөп койсоң болот, карындашым. Дагы кичине маалымат бере кетейин. Ооба. Ал эми жаңы жыл күндөрү бизде пловду мына метро ичине гана эме жеткирип берүү бар. Үйдө отуруп каалаганча 1 килограммдан жогору пловторду жеткирип берүү бекер, только метро ичи Метрого гана. чейин. Ооба. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Номерлерин, адрестерин көргөзүп койдук. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.